Саламатсызбы? Айдоочу баш ийбей атат. Документтерди бергенден под знакта турушат, остановканы тосуп алышып. Документтериңиз кана? Документтериңиз, байке. Айдоочулук күбөлүгүңүз, техпаспортуңуз. Бияка токтотконго болбойт машинаны. Бул остановочный площадка. Только общественный транспорт. Тут снимается мына камерага. Алдыга коюңуз. Жазып берейин. Берсең мага. Мен жаңы эле ГОСТ берип чыктым. Просто машинеге түшүп кете албай атам. Түшөр менен кармады, кое бербей атат машиненичи. Сен туура эмес токтогонсуң дейт. Орто жолдо кетип баратып учуп түшүшүң керек машинеге. Токтоп тургансыздар бул жерде. Туруп эле токтоп түшүп. Токтоп тургансыздар, келип биз машинаны токтотуп. Токтоп турган эмеспиз. Мен таштап аткам. Таштаган эмес. Таштап аткам, мына күбөлөр турат го, мына таштап аткам мен. Киши таштап аткам мен. Акырын сүйлөңүз да. Киши таштап атканбыз, сиз деген. Таштаган. Мен киши таштап туруп кетишим керекпи, кандай кылышым керек? Кирип чыкпадыбы? Именно ушул жерде токтоп тургансың. Мына могу машиналар токтоп турбайбы? Кана эчтеке кылып атасың? Кана мына могулар токтоп. Эмне үчүн инспекторго баш ийбей атасыз? Мен токтоп жок, эмне үчүн документтерди бербей атасыз? Атам дедимчи. Сиз эмнеге токтойсуз бияка? Эмнеге парковка кыласыз? Парковка кылган. Ушул жерде турасыз. Мен инспекторду чыштап, мен кетип атам. Машинаны таяк бар, токтотуп келип атам. Покидать эткен жокмун. Остановка запрещается. Мен токтоп туруп кетем да остановкадан. Кана тиякты кармаганыңар. Кана кетип. Кана тигине тетигиле парковка турат азыр. Фиксага баш ийет азыр. Кана кетип баратат. Кана баш ийет. Кана көрчү, көрөлү. Кана көрөлү, эмечи көрөйүн. 3.27 деген знак турат. Документтериңиз инспекторго. Жок. Жокмун да, мен токтоп туруп эле кетип аткам. Просто телефон менен алаксып калдым. Мен кетип баратканда телефон менен сүйлөшкөнгө болбойт. А мен сүйлөшүп алып эле кетип бараттым да. А бул жигитке айттым да. Сержантка. Мен кетип баратам, азыр телефон менен эле алаксып калдым, кете берейинчи деп. Могу туура эмес да, могу вообще туура эмес. Тигине тетигилер деле турат мына. Камераны тартпайсың мына, могулардын баары турбайбы мына жантан бери. Мен могу жака Иссык-Кульская область, сиз байке токтоп турдуңуз. Мен инспекторду чыштадым. Мен машинени покидать эткен. Мен сизге айтып атам, байке болбойт токтогонго. Мен сизге айтып атам, байке. Посадка, высадка общественного транспорта мешать этип атасыз. Помеха берип атасыз. Түшүнүп атасызбы? Токтоп туруп жылып атам да. Сиз жылган жоксуз, токтоп тургансыз. Именно. Общественный транспорт мен улица. Кана, кана, шашкаңыз турабы, кана? Патент, сатент менен турат. Кана немеңиз? Мен аны деген соттон доказывать этем. Улица эмеңиз кана? Адресин айтып коюңуз. Кызыл Сууда эле жазып койду, ошол жерден эле кете берет. Иссык-Кульская область. Ооба. Анан Кызыл Суу, Жети-Өгүз район. Кетип аткан киши мына машинанын баары турат азыр, мондан бирөөнүн албайсың. Жети-Өгүз району. Кызыл Суу дедиңизби? Ооба. Село. Мен адамча эле кетип аттым го ордуман эле. Каякта иштейсиз? Такси. Кандай таксиңиз жок да? Кызыл Суу. Такси, Кызыл Суу, Бишкек, Кызыл Суу такси. Бригадада как положено документтин баары бар. Ошолорду эмнеге эметпейсиң? Могу жактан биз жаңы эле жылганасак тетиги тиги бала жибербей турду го биздин машинебиздин маңдайында, бурчунда машинени кое бербей. Эмне үчүн сиз баш ийбешиңиз керек? Таксист деп жазыңыз. 2.1.1 деген пунктты билесизби? По требованию сотрудника милиции вы должны передать им для проверки. Турасыз ушул жерде. Рациядан кыйкыртып, документтериңизди бербей. Мен кетип атам дедим, документтин эмне кереги бар? Аны сиз праваны аларын билип атам да. Ошон үчүн жол эрежесин бузбаш керек. Мен остановкадан бул остановкадан Юр академиянын остановкасы токтоп эле жылган аткам. Мына болбой токтотуп баштадым. Могу жердеги машиналардын баары турат мынакей. Ээси жок. Мен машинени таштап салып кеткен жокмун. Жылган аткам и все. Ошого правамды алып атышат. Вообще туура эмес. Мына машиналардын баары турат бул жерде. Бирөөнүн да ала албайт азыр. Болуш керек болчу могу жер. Ошондо түшүнөт болчумун да. Машиналерди тартпайсыздарбы? Могу астында токтоп турган машиналерди тартпайсыздарбы? Күндө тарткылат ушакты. Тазаланганын көрбөй эле турам мен. Мен ушакта окуйм. Көрүнбөй эле турам. Вообще туура. Машиненин бурчун колу менен кармап, буту менен таяп турду. Анан турдуңар силер деп атып, бизге күнөөнү коюп атат. Ошол жерде жылбай турбаңар, кармап Жанында турду. Капотко жабыштырып кетиш керек болчу да. А эмне үчүн капотко жабыштырып кетет экенсиз? Кармап Жок, турду. мындай туруп албады, монтип туруп Сиз алып. эмне үчүн машина документтерди бербей турасыз? Жанагы Эмне үчүн? бекеринен ошо. 2.1.1 деген өзүңүздүн милдеттериңиз бар. Кыргыз Республикасынын жол эрежесин эмне бузуп турасыз биякта? Бузган жок эч ким, бузган жок. Башкаларды. Эмне үчүн баш ийбей турасыз? Бузган жок. Мына баш ийбей эле, мына жазып атпайсыңбы, жазып бербейсиңби? Батыраак кетпейли, жазып бербейсиңби жазчумду?